колго тартып атып анан төрөйсүңөр да. Ошондой сыяктуу да. Билбейм, төрөп көргөн эмесмин. Сонун суроо бердим ошо. Акыры эле бир сонун суроо берип коюптсуң. Сиз айттыңыз эле го түнкү 3-тө туруп алам деп. Ошону айттыңыз. Алас деген, манас алас деген болду. Акыркы жолу эмен иштеп атканда мага. Умай менен иштеп атканда. Анан манасчылар көрдү, эмне дешти анан? Мен 5-ай 5-майда туулгам да. Анан 55 жашымда тартылды булар ошого. Карасаң, жүзүн көрсөтпөй тартыш керек деп, сиз мындай аябай жүзүн жакшы берип турсуз да портретин. Эң көп азыр мен акыркы күндөр бир образ жаман кыйнап келатат. 3 метр, 2 метрди дароо тарттыңызбы же кичинекей кылып тартып алып, анан аны чоңойттуңузбу? Түш ортосунда ушундай жирди, түшпү же өңгү ушундай алдында тоо жарылып. Негизи бизде Кыргызстанда сүрөтчүлөр бааланатпы? Дастан Ситиде сизди салттарды унутпай, заманбап чечимдерди баалаган адамдар үчүн иштелип чыккан артыкчылыктар менен таң калтырат. Автоунаасы жок коопсуз королор концепциясы балдар ойной турган жана чоңдор эс алган үчүн идеалдуу мейкиндикти түзөт. Дастан Сити Бишкектин тарыхында башталган жаңы барак болуп саналат. Бул комплекс шаардык жашоо менен жаратылыштын арасындагы гармонияны камсыз кылган таасирдүү курулуш. Дастан Сити күтүүлөрүңүздү канаттандырган, таң калдырган жер. Ишенимдүү турак жай, ишенимдүү мырзадай. Саламатсыздар, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн дагы бир башка дүйнөгө сүңгүйлө деп турабыз. Жакында эле бир көргөзмөгө бардым. Анан аян менен түшкөн сүрөттөрдү көрүп, мындай жан дүйнөм бир жандана түштү десем болот, жан дүйнөмө бир таасир берди десем болот. Ошол агайды, ошол сүрөтчүнү аябай сүйлөшкүм келип, ал сүрөттөрүндө тарыхы бир башкача экен, маектешким келип бүгүн студияга чакырып отурабыз. Сүрөтчү Талайбек Сейдакматов, саламатсызбы? Жакшы турасызбы? Турабыз. Агай, сиздин сүрөттөрүңүз бир башкача экен го. Кечки көзүмдү ала албайм. Ошол күн кайра эле эске келип. Бул аяндан түшкөн сүрөттөр десем жаңылышпаймынбы? Биринчи аян эмне экенин сүйлөшүп алсак да. Мейли. Аян десе эле баягы түшкө кирип эле эртеси күнү манас айтып калбайт да киши. Же болбосо аян десе эле түшкө кирип эртеси күнү сүрөт тарта баштабайсың. Бул сүрөттөрдү мен баштаганыма бир 6 жыл жок, калбайтам. Өзү негизи видение башталганы образ көрүнүп көзгөчү. Бир 6 жылдай болду да. Анан 6 жылдын ичинде ошо кыйналып отуруп, анан 6 айда тартылып бүткөн сүрөттөр. Эмнеге 6 сан 6 эмнеге түшүп атат кайра? Билбейм, 6. Цифрологияда эмнени түшүндүрөт болду экен 6? Жок, 6 деген кезде мен анча көңүл бурган жокмун. Агай, мен көңүл бурдум. Мен башка көңүл бурдум. Эмнеге бурдуңуз? Мен 5-ай 5-майда туулгам да. Анан 55 жашымда тартылды булар, ошого көңүл бурдум да. Карасаң. Ошого көңүл бурдум. Анан мен мактанбай коюптумайм. Мактанууңуз жок. Анан мен айткым келип атат мен. Элеңденип оокатым бар болчу, менде үйүм бар болчу, машинам бар болчу. Анан бир күнү эле башталды. Анан оокатымды жоготтум, үйүм кетти, сууга, кумга суу куйгандай кетти. Анан ошентип 6 жылдын ичинде анан баламдын буту баспай калды бир күнү эле. Чыркап жүргөн бала 8 жаштагы балам. Анан өзүмдүн көзүм көрбөй калды. Азыр сол оң көзүм 80% көрбөй калды. Анан бурчка такап келип анан ушуларды тарттым да. Аян десе болобу? Бирок жана аян тууралуу айтып кетейин. Биринчи видение болгондо эмне болду да? Сокулукта турчумун мен. Сокулукта. Анан түш ортосунда
ушундай кирди, бир түшпү же өңбү түшүнбөй калдым да, тоо жарылып, тоо агып жана магма атат, магма лава атып, ошондой болуп турат. Анан Вулканбы? вулкан атып, биздин көчө как раз тоону карап турчу да. Анан дарбазадан чыга эле тоону карасам, тоо агып келатат. Анан чарп деп эле асмандан Манас атанын элеси көрүнүп кетти көзүмөчү. Анан баягы пендемин да. Ушундай коркуп качтым көчөдөнчү. Качып бардым. Бир маалда бир жерге жеткенде эстеп атпайм, эмне болуп балдарымды унутуп калганмын депчи. Жантаттуу экен. Анан ошентип анан биринчи көргөнүм. Анан эртеси күнү ушу балдарга терең бар орустар болчу, орус балдары болчу. Ошолорго айтып берсем, боорбой билип атпайбы. Анан мен аян эмне экенин билчү эмесмин вообще эле. Чын келген. Баатыр тартып көргөн эмесмин. Анан ошол биринчи видение мынакей Айкөлдө примерно ушундай көргөм да. Жана чагылган чартылдап арасынан көргөн. Чарт деп көрүнүп кеткен да. Көрүнүп кеткендей болгон, анан көңүл бурган эмесмин. Такыр көңүл бурбай жүрүп алдым. Андан кийин да көңүл бурбай жүрүп алдым. Көп видениялар болду, көңүл бурбай жүрүп алган, аягымда ошо ситуация калып калдым да. Оокат тепчиген оокаттарым 5 мүнөттө жоголот экен. Көзүм көрбөй калат экен. Балам бүтүп аспай калды. Азыр болсо эми булар тартып бүткөндөн кийин, азыр материальный положение моңол баштады. Баары жакшы да. Анан балаңыз бастыбы? Балам баскан жок, бирок есть надежда. Надежда бар да. Көзүңүзчү канча көрүп калдыбы? Жок, 80% көрбөйт азыр, оң көзүм. Бир көзүңүз көрөт. Бир көз менен тарттым. Муну бир көзүңүз менен тарттыңыз. Сиз айттыңыз эле го түнкү 3-тө туруп алам деп. Ооба. Ошону айтыңыз. Мындай болду. Ошол жана аянды бүтпөй атабыз, Анан ошол түнкү саат 3-тө эле ойгонуп кетем дейсиң да. Ойгонсом эле түнкү саат 3, ойгонсом эле түнкү саат 3, тажап кетесиң кадимкидейчи. Потому что түнкү саат 3-төн же уктай албай калам. Анан туруп алып сүрөт тартканга туура келип атты да. Анан кийин мага Назира келген алыңызын билесиң да. Манас академиясынын президенти. Түнкү саат 3-тө билесизби эмне? Жок десем, дейт. Ошол маалда бир кут келип, касиет келип, ошол сымал экен. Түнкү 3-төбү? Адам жөнөй конбойт экенби? Жөнөй конбойт экенсиң да. Кара төргө түшүп, Манас деген ураандарды, аттарын дүйүртүн угуп, кыйналгандан ойгоносуң, жылагандан ойгоносуң деп ойлоп атасың түнкү саат 3-тө. Анан ошол дүйүрт, Манас дүйүрт, аждарын үнү күркүрөп, ойгонсоң кара төргө чыгып калгансың деп. Анан ойлодум мен ооруп жүрөт окшойм дедим да. Психологиялык жактанбы? Психически ооруп жүрөт окшойм. Анан больницага барайын дедим. Потому что бул бир эле жолу кайталанган жок да. Түнкү саат 3-тө мен тажап кеттим унутпайм. Анан больницага барайын дедим, анан аягым бир успокоительный дары алып келиптир. Дары деле көп ичпейм мен. Ошол успокоительный дары ичип, анан иштегенден больницага барган жокмун. Кудай сактады. Азырча бул дүйүрттөр угулабы? Жок, олар тартып бүткөндөн кийин көп угулбай калды. Алас деген, Манас алас деген угулду. Акыркы жолу эмен иштеп атканда мага, умай менен иштеп атканда. Ошондой. Ушуну аян десе болот. Анан жок, бул сүрөттөрдү анан кантип тартып бердиңиз агай? Образ келет да. Муну сизге келиптир, булар келди беле образдар? Образ келет да. Анан образ келгенде, мисалы үчүн, анын баарын тартсаң кашаль болуп калат да. Булар болсо баягы художниктин тили, картинанын тили менен иштелет да. Композиция деген бар, компоновка деген бар. Ошондой иштелет. Баягы келгендин баарын иштейсиң болот да. Сиз айттыңыз го мындай, түнү менен тартып чыгам, эртеси чочуп кетем, коркуп кетем. Могу картинадан коркуп кеттим. Манас атанын 2 образы бар да. Биринчи образы бул Айкөл, айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, күмүш, алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөндөй деген формасы бул да.
Экинчи образы Манас атаныкы каардуу образ да. Мына могул образ. Бул каардуу образды иштеп атканда мен бир маалда башкача иштегем башында. Могу аркасына так турбайбы? Отурган так деп коебуз. Ошол такта отурганын иштеп атканда могу эки жерде башкача иштелген. Ошондо коркуп кетип мен мурекилерди өчүрүп, көп жерин өчүрүп анан башкача калгам да. Эмнеден коркуп кеттиңиз? Эмнеси коркунучтуу? Ошол образ менде бар, ошону дагы эле иштейин деп атам. Корксом да. Потому что историяда калат да. Манас атанын каары деген оңой эмес экен да. Оңой эмес, жөн карап туруп деп коюп басып кеткендей эмес да. Муну каарын кичине мындай жеңилдетип койгондо окусуңар турбайбы? Ооба. Картинанын тилин алып келгендегим да. Мындай манасчылар менен отуруп алып кечке манас айттырып, анан түшүнүк бердирип, анан момду тарт, мондай кыл, тигиндей кыл дедирген жоксузбу? Жок. Өзүңүз эле иши кылса, эмне аян түшсө эле, эмне образ келсе эле тарта бердиңизби? Ооба. Анан манасчылар көрдү, эмне дешти анан? Туура көрүштү, бирок мен ошондо бир нерсени түшүндүм. Художниктин көргөнү менен манасчынын көргөнү эки башка экен. Ошону түшүндүм. Анан мен анан суроо бердим, жана Рыспай мырзаны билесиңер, жана бүт Кыргызстан билет да. Рыспай мырза дедим, сиздин айтканыңыз Саякбайдыкына окшошпу? Саякбайдык Орозбактыкына окшошпу? Десем, жок дейт. Ар кимдики ар кандай дейт. Значит, ар кимдики ар кандай болуп атканда, значит, меники дагы бир варианты да. Калбайданбы? Жок, чын айтасыз. Туура болуш керек. Сиздин дүйнө таанымыңызга жараша берет да, аян ошолго жараша келди да. Саякбайдыкына өзүнүкүнө келди, Сагынбайдыкына башкача келди. Рыспай мырзаныкына өзүнчө. Ал киши дагы окумуш киши экен, өткөндө сүйлөшүп. Чогуу сүйлөшпөдүк. Чогуу сүйлөштүк го агай. Анан ошол. Немечи? Бул сиз буга чейин эмнелерди тарттым дедиңиз? Буга чейинби? Буга чейин ак гүлдөр, көк гүлдөрдү эле тартчумун, жана карагай, суу, асман, жайлоо. Ак гүлдөр, көк гүлдөр болуп жүрсөңөр эле анан. Ошолорду тартып ошол айтат го агай. Манастын жүзүн эч ким көргөн эмес, аны эч ким элестете албайт, аны деген мындай жүзүн көрсөтпөй тартыш керек деп. Сиз мындай аябай жүзүн жакшы бериптирсиз да портретин. Эме да, эң туура айтып атасың. Мен бала чактан чоң энем колунда чоңойгом, карган кишилер болчу. 5-класска чейин, анан интернатка жиберүү үчүн интернатта чоңоюп калдым да. Эми ошол кезде ресимде да Манасты эч ким көргөн эмес, Манасты эч ким тарта албайт. Манас мен үчүн жабык тема болчу да. Жабык ишик болчу. Вообще Манас деген бул мен үчүн так эле жабык ишик болчу. Эмне болуп тартып калдым, мен өзүм таң калам. Мына булар 6 ай мурун тартылган картиналар. 6 ай мурун эле. Эмне болуп тарттым, өзүм таң калам. Мен өмүрүмдө Манасты тартып көргөн киши эмесмин. Манас эмес, Баатыр тартып көргөн киши эмес. Кылыч, найзаларды тартып көргөн киши эмесмин да. Биринчи эле кылыч түштү дедиңиз го аяныңызга, Кылычты биринчи тарттыңызбы? Чийгенде кылычты биринчи чийдим. Анан? Ошол. Потому что чагылган мында четко жарылдылар. Ошол кылычка окшош кеткен болуш керек мынанчы образ. Анан ошондо кылычты чийдим да. Анан аяктан уже Манас ата кетип баштады. Ушундай болуш керек. Азырчы мында көп нерсени көп эстей албай калам. Агай, мында касиет дүйнөсүнө жакындадыңызбы, аралаштыңызбы, туйдуңузбу көкүрөгүңүз менен? Скорее всего, наверное, корктум болуш керек. Эмнеден корктуңуз? Ошол бул образдар келгенде сен ойлоп атасың, булар жаратыш билесиң кандай кыйын экен. Мен айтып атпаймынбы, ат тартып ак гүлдөр, көк гүлдөр тартчумун депчи. Ошентип болуп калдым кылчумун. Анан момундай образдар келип, момундай иштей баштаганда тем более размерлерин көрдүң да. Гүлүйгөн. 3 метрге 2 метр. Момундай келип анан иштегенде анан туят болушуң керек точно эле. Эмне болушуң керек? Туят болушуң керек да, сенин сурооңо жооп. 3 метр, 2 метрди дароо тарттыңызбы же кичинекей кылып тартып алып, анан аны чоңойттуңузбу? Жок, сразу тарттым. Сразу тарттыңызбы? Чоң, килейген кылып, алып сразу чоң форматка отуруп эле анан баштадым. Бирок кичинекей эмелерим бар болчу баягы.
чиймелеген образдарынчы. Анан бир шилтегенде эле сразу тартып кеттиңизби агай? Жок. Кыйналасың да ортодон. Могу сен айтып аткан Семетейди укмуш болуп туруп атпайсың? Мындай өңгө алып келип, анан кыргыз кылып, анан Баатырдын сүрүн берип, анан атынын атына сүрүп берип, анын баары эле оңой олтоң жумуш эмес. Агай, Манасты коюп айтсаң, тартсаңар оңоюраак болот беле дейм да. Коюп койгом, Саякбай постоянно, Ал жаңырып турчу да. Саякбай атанын немесин постоянно коюп койчумун. Ошо анан келчү, анан иштечисиңер да. Дух берчүмүн Саякбай атанын эмес. Денең дүркүрөп, Саякбай ата айтып атканда жана укмуш болуп, ошондой болчу. Бул Баягы эмеде айтып атасың сен сиңер. Айылдар байкелерим маған айтып келиптир. WhatsApp'танчы. Талайым сен художниксиң да, биздин залды билесиң, чоң залга бир сүрөт чийип берчи депчи. Анан биз чийип койсогондо бечара укмуш болуп кетпейт белек. Сүрөт чийип жара албайт да. Сүрөт деген уже кыйналып, переживание менен жаралат да. Переживать этип, каждый эмеге переживать этип жаралат. Ошон үчүн чоң кесип да бул. Толго тартып атып анан төрөйсүңөр да. Ошондой сыяктуу да. Билбейм, төрөп көргөн эмесмин. Бирок кыйналасың да сүрөт. Онда образ жаратыш үчүн кыйналасың. Ушу менен карасаң дагы бир пример да. Герцен агайыбыздын тартып кеткенине почти бир кылым болуп калыптыр. Мурунку кылымда тартыптыр. Эгерде андан бери канча миңдеген художник бар, эмне үчүн бирөө образ жараткан жок эмесе? Бир кылым өттү ортодон. Баарыбыз эле Манас дейбиз, эмне үчүн бирөө бир образ жараткан жок? Негизинде кыйын да. Кыйын. Манас атаң Семетей сейтек тартууга кыйын экен. Дух жетпейт да. Духың дагы айтып атпайбы жантан бери, көзүм көрбөй калып бир көзүмен тарттым депчи. Агай, бул анан аталарыбызды аябай сулуу кылып тартыпсыз го. Семетей, Сейтек, Манас аталарыбыз өтө красавчик экен го. Агай, мен мындай күйөөнү каяктан табам деп кечке карап отурам мындайды. Бул образ кайдан келди агай, кантип жаралды? Чын эле ошондой бекенчи. Биринчиден деген кыргыз эли өзү сулуу эл болгондо. Европейстерге окшош болчубуз. Анан кийин бизди Монголия басылганда монголиттерге окшош калбадыкпы? Анан атабыз монголдорго окшоп атпайбы аталарыбыз? Мисалы үчүн мөректерден Айкөлдү карасаң, Айкөлдү. Сен портретке көңүл буруп атпайсың бе? Мына Айкөл. Айкөлдү өткөндө бирөө мага замечание жасап атты. Сен апа ак кылып салгансың го Манасты депчи. Манас ак болгон эмес депчи. То есть Манас ата монголдорго кошула бекте келген да. Бул история, монголдордун историясы көчөлүү болгон. Ошону айтып атпаймынбы? Точно биз кыргыз эли сулуу эл болгонбуз да. Семетей, Сейтек монголоидный болдо эле турат го агай? Жок. Бирок аябай сулуу экен агай. Эмне мынча сулуу кылып тарткансыз агай? Анан агай моуну карасаңыз, бул Саякбайды Манас айтып аткан тартыпсыз, жандуу болуптур да, Саякбай атага келгенде деген жана Саякбай атаны постоянно укчумун да. Анан угуп атканда деген көп художниктер Саякбай атага кайрылган. Анан баягы бир портрет кылып, колун мындай кылып, жобосун мындай кылып, мынтип коюшту да. Анан баягы кыймыл жок да. Бияқта мен ошо кыймылды движениени бергим келген да, мына колдору турбайбы, эки колуну Манас айтып, Баатырдын сүрөкөтү. Бул убакта айтып аткандай да, Манас жаңырып аткандай сезим келет да. Образдары да сонун болуптур да агай. Өзүндөй кылып коюп түшүрүп турсуңар. Рахмат. Прям туюп түшүрүп турсуңар агай. Бүркүтчү эмес беле? Ооба. Агай, булчу эмне реинкарнация болуп кеткен? Каяктан реинкарнация кошулуп кетти бияка? Бул иштеп атканда деген неме Манастан чоң эпос бар, Махаб Харап деп айтылат го. То есть, по крайней мере, ушинтип айтып келишкен да. Анан ошо эмне үчүн алып чоң анчалык Манастан деп.
ошол Махап карапты ижад этип көрдүм. Ошондо анан реинкарнациялар пайда болду да, ошол картина пайда болду. Бир куюнда бир куюнда айбанбыз, бир куюнда балыкпыз, кит, бир куюнда адамбыз, беш сезимибизди башкара албай атканчы, көз, кулак, мурун. Булчу агай, бул эмне энелер тарттыңыз? Умайны. Жана айтып атпаймынбы, алас деп. Бул да бир кызык болгон да, бул эки аластан тутканда да. Күн ичинде жатсам эле алас деп эле кыйкырып атат. Алас. Ким кыйкырып атат? Дүйнөн ойгонуп кетсем, кулагыма жаңырып барып жоколуп кетип атпайбы. Мен ошондо ушу картина пайда болгон. Алас деп умайны. Манаста жүрүндө мисалы секреттерди айтайын мен билесиз. Айтыңызчы. Мында сен байкадың, байкаган жоксуң карасаң. Асман деп турбайбы? 5 жолу айтчы. Асман. Манас болуп калдыбы? Манас болуп калды. Көрдүң? Асман менен Манас атас байланышта. Асман деп 5 жолу айтсаң, Асман Манас болуп калды, көрдүңбү? Бул биринчи секрет. Экинчи секрет, кара, мына жерге. Колуңду ачсаң. Мына, ар бир адамдын колунда Манас деген тамга бар. Жазуу деген Манас. Көрдүңбү? Ана Манас атаны жокко чыгарганда вот ошондо аллергияң келе баштайт да. Ар бир адамдын колунда Манас деген жазуу бар. Карап көрүлөчү эйсилер. Сонунга агай. Анан Көрдүңбү? Асман менен Манасыбыз байланыш. Өзүбүз менен байланыш, ар бир колубуз менен. Анан биз Манастын тукуму экенибизге ушунчалык эме болушубуз керек да. Гордить этип жашашыбыз керек. Потому что биздин кыргыз элге берилген кут да. сон Башка бир элге берилген эмес да мындай эпос. Бир элге берилген эмес башка. агай, бул кийимдерин кантип бойлоп таптыңыз? Зооттору кандай болгон, эмне болгон? Өзү эле кетти, Назира, билесиң, өзү эле кетти. Мен ойлоп таап бирдемени эметкен жокмун. Чыгарма жазгандай эле кеттир да. Кезде өзү эле пайда болуп атты кээ бир нерселерчи. Мен өзүм таң калып калаттым да. Вроде бы кистикке монтуп коюп кетип каласың уйкулуу көзүң менен. Эртеси күнү келсең ошол жер бир образ болуп калган да. Мужик ошондо таң калгам менчи. Курду көрүп атасыңбы? Азыр чоң жери бар экен, фрагмент. Мынакей. Мында кур турбайбы анда? Кур арстан болуп турат, көрдүңбү? Иә. Ошол жерди уйкулуу көзүм менен чийип салып басып кеткен курунчу. Эртеси күнү келип жакшылап карасаң, арстан болуп калыптыр. Анан кээ бир жеринде минтип койдум. Так что бул жерде мен мактангандай эчтекем жок да, бул жерден көбүнчөсүн бир энергия менен бүттү да. Анан кийин баары бүткөндөн кийин оңдой коем деп бузуп алгам кээ бирөөнчү. Ай, эмне эле оңдой коем деген адатыңыз бар экен, Сон түшкөн сүрөттү аян менен түштү. Калтырып коюшуңуз керек болчу да, аны эмне эле оңдой коюп атасыңар? Колуңузга түшүп эле. Ошол эметип турасың да. Жетишпей калдыбы деген бир ой калат да, анан чуркап барып оңдой коюм бузулуп калды. Окуйду анан өчүрүп. Ушундай момент күндөр болду да. Сон агай. Ай, негизи бизде Кыргызстанда сүрөтчүлөр бааланатпы? Мурун такыр бааланчу эмес. Азыр баалана баштады. Азыр кантип баалана баштады? Эл түшүнө баштады. Эл түшүнө баштады сүрөт эмне экенин. Сонун суроо бердиң, вообще акыры эмне бир сонун суроолорду берип коет экенсиң. Жыймастай болуппу? Жок. Айтыңыз. Акылдуу киши ошондой болуп турат. Могу мисалы үчүн Европада деген жана Жакондо Мона Лиза деп билесиңер, Жакондо Мона Лиза деп бир аялдын сүрөтүн тартып алышып. 60-40. Көрүп келгем да агай атайын. Көрдүң беле? Албетте Парижге барып атайын көрүп келгем. Ошону деген за $1 миллиард бербейт да аларчы. Бербейт. Это ценность государства.
Биз Айкөлдү да ушундай баа беришибиз керек. Манас атабызга да ушундай баа беришибиз керек. Эгерде биз өзүбүз баалап атсак, Манас атабызды, эми өзү тиги башка калк баалайбы? Алар баалабайт, эч ким баалабайт. Агай, мунучу чоң очойтуп тарттыңыз да, анан бул үйүңүздө эле тура бермек беле бул. Муну каякка, башка кайсы жакка илсек болот? Эмне кылып көргөзмө кылсак болот? Ушу Назиралар силерге ыраазымын да, Назира Жуманга ыраазымын, биринчи алып чыктым да. Назира алы кызын жана президент эменичи Манас академиясын агам ыраазымын. Саган ыраазымын, Назира. Назиралар ушундай бир Манас ата дегенде күйүп атышат да. Алып чыксак болот, алып чыгышыбыз керек, музейге алып чыгышыбыз керек, элге көргөзүш керек. Бул Айкөл даже ар бир кыргыздын үйүндө илиниш керек, мына мурик фрагментичи. Мына фрагменти. Ар бир кыргыздын үйүндө илингендей болушубуз керек. Анан антпесек бир 20 жылдан кийин дагы аксайбыз, дагы 30 жылдан дагы аксайбыз, 100 жылдан кийин как нация жоголуп кетишибиз мүмкүн да. Ошон үчүн эмтен күрөшүшүбүз керек. Манас урааны, Манас асман. Анан элдин баары мунун каякка ил деп атат, агай? Музейге. Биздин тарых музейине? Жок, мына художественный музей бар го. Анан ошол жака илеспи? Илейин десем, 1 жыл мурун очередке туруш керек экен. Анан еще акча төлөш керек экен. Анан? Ошол. 1 жылдан канчанчы жыл окуп? 25-жыл. Азыр кайсы сентябрь. Качан болобу анда билбейм да деп. Карып кетем да, чейин күтүп отуруп. Андан көрөк эмне кыласың? Ар кайсы жерге килип атпайбы? Ар кайсы жакка дегенде каякка илдиңиз? Мына Кудай буйрса Назира Жуман эмени тапты, Чүй областын баарын кыдырабыз деп ушундай договор түзүп атат. Чүй областын кыдырабыз сүрөт мененби? Маданият үйлөрү бар го. Сонун кылдыңар. Анан? Ошол. Назиралар жардам берсе, жолум ачылып, Айкөл Манас атабызды көтөрүп алып жүрөбүз да. Биздин ак үйгө деле илип коюш керекпиз, агай. Жаңы салынган ак үйүбүзгө. Ошо көрүп келишсе, алабыз, илебиз десе анан. Назира алы кызы болсо мультимедийный кылып атат. Ал эмне мультимедийный? Андай эме кылат го, видео чыгып тургандай, кыймылдап тургандай. Жакшы болот экен, агай. Муну көрүнүктүү жерлерге ашыш керек экен. Өткөндө бир байке келип айтат. Кыргызга сен аркылуу берилиптир бул байлык дейт. Сен сатам деп ойлобо дейт. Ошто сатпаган. Булар деген сен айткандай көрүнүктүү жерге илиниш керек дейт. Анан жашоо кыстап келсе сатам деп келсем, сатам деп ойлобом дейт. Дагы кырсыктайсыз, агай. Дагы экинчи көзүңүз көрүп акса эмне кыласыз? Такыр сокур болуппу? Ооба. Мен көп сүрөт тарттым. Эми башка сүрөтүңүз тарттыңыз, сатыңыз да, бул Манасда эмне ишиңиз бар? Ошол Казакстанда көпкөстүн саттым да. Антайда маяктан келсин саттым. Ошолор менчи болуп калыптыр саткандан кийин. Чечим жок болуп калды. Ооба. Анан асылында буларды сатып ийсең бир 20 жыл 30 жылдан алардын эмеси болуп калат, достояниясы байлыгы болупчу. Ооба. Биздин байлыгыбыз, биздин достояниясы болуп аткан соң бизде калыш керек бул нерсе. Ооба. Мисалы үчүн жанагы Васильцовдун «Три богатыря» деген картинасымен чыңгырып билесиңби? Ооба, билем, эсимде. Чтениеден окучумуз, көрчүмүз. Ошол экинин Анда көрүп келдим, агай, Москвага барып. Да? Ооба. Галереяга кирип. Чоң баталың строесиң. Анан? Мисалы үчүн азыр орустардан ошол картина, Васильцовдун картинасын сатып алчы биздин Кыргызстанга десең. Сатабы? Жок. Сатпайт. Ал государственный ценность уже. Бизге да ошентип калыш керек. А мен пендемин да, эртең акчага кызыгып, бир казак акча берсе, сатып ийсем. Агай, эмне эле акчага кызыгып өргөн эмессиз? Жок, мен акчага кызыккан жокмун. Мен негизин айтып атам. Жана сиздин суроого мен жооп берип атам. Жок, агай, эмне балекет акча берсе дагы монтип тырышып кармаңыз. Зато атыңыз тарыхта калат да, агай. Сеники да калат, Муреке, мен ушунун баары 100 жылдан кийин бала бакырада көрөт ушунун баарын. Ооба.
Экөө Талайбек Сейдахматов экөө отуруп алып эмнени сүйлөшүптүр деп кийин балдарыбыз көрөт да агай. Анан муну сатам деп отурсаңыз эмне болбойт андай агай. Бул живопистин бир жери жакшы назират. Өмүр узун да аябай. Өмүр узун болбойт. Адамдын өмүрү 100 жыл, 70 жыл, 100 жыл. А булардын өмүрү бир кылым дейм да, 1000 жыл. 1000 жылдан да ашат да. Бизди басып өтө турчу сүрөттөр да агай. Биздин бала бакырасын басып өтөт. Оода. Ошол живопистин ошонусу жакшы. Ошон үчүн булар калыш керек агай. Башка тиги чет эл аралык андай-мындай көргөзмөлөргө катышып жүрөсүзбү агай? Катышкам бала чакта баягы энергия көп кезиндечи. Азыр катышкан жок нече. Азыр энергияңыз какта? Мен карыдым да. Канчага чыктыңыз? 57-ге кеттим. 57 карганбы эмне силер? Ооба, 60-га чыгам. Эме да. Мен даже мени художниктердин мүчөсү, член союз художниктер коет. Мүчөсүнө мечелесин болоюн деп барсам, мени албай коюшкан да. Членствого эмнеге? Билбейм эмнеге албай коюшту. 4-курста жаңы бүтүп келген баланы алыштып, жанагы ак гүлдөр, көк гүлдөр, пейзаж, карагайын көтөрүп алган баланы алды да мени жок деп коюшту. Анан мен азыр таарынбайм, ошол кезде таарынгам. Эмнеге дегенде ошол кандай болбосун жашооңдо жол тозулса да, тозулбаса да, сен жүрөгүңдө ыраазы болуп турушуң керек экен дегенде аркасы жакшы болду. Аркасы жакшы болду агай. Азыр атыңыз чыгып атпайбы? Айтбекова интервью алып атат. Нервыңыз бардоп кеткен да. Сен келгенде сени интервью алса экен деп ойлогон эмесмин, бирок сени менен кезикким келчү да. Эмнеге агай? Сен бир жылдызың жакшы болгон. Жакшы агай. Анан неме? Агай. Бул эл жетке чыктыңыз да. Анан канча жашыңыздан бери сүрөт тартып келатасыз? Билбейм. Бала чактан мен билем, детсадка мамам алып барганда ошондо бирдеме жасап атканда эсимде элес боласыз. Ошондон бери анан сүрөтчүлүк кесибиңизге, сүрөтчүлүк жолуңузга ыраазысызбы артка кылчайганда? Мына сага. Бир кезде билесиң, жаман өкүнгөм. Ошо художник болгонумуз. Эмне художник кылып койдуш папам, художник болом десем болуп алам деп. Ушу элдин баарында эле бир юрист болуп же бухгалтер болуп же дагы бирдеме болуп кетсем, может жашоом оңолот беле, жакшы жашайт белем деген өкүнүч болгон. Кийин ошол өкүнгөнүмө кайра өкүнөм да. Эмнеге дегенде мен сүрөтчү экенмин. Сүрөттөн башка менин колуман эчтеке келбейт экен да. Жан дүйнөңүз сүрөт да агай. Ошондо эмне өкүндүм деп ойлонуп калган кезде көрсөм мен сүрөтчү экенмин депчи. Эмнеге дегенде мен коммерциямен деле займаться этип көрдүм. Элөңдөнүп чемичке сатып дегендей. Окшошпой эчтеке. Окшошкон жокпу? Жеңем өкүндүбү агай? Сүрөтчүсү жок эле бухгалтерге тийбей белем деп. Эме да. Сүрөтчүгө күйөөгө тийбей артисттен аял алба дегендейби? Шопур болчу негизи мейли сүрөтчү дейли агай ана. Эми Алла куш билгизбейт эчтекесин. Чын-чынына келгенде чоң рахмат кишиге. Аябай колдойт турбайбы? Кандай кыйналсаң дагы ошо жанында жүрдү да. 6 жылдын ичинде мен жанагы орусча айтканда через огонь прошел да. Ошонун баарында жанында жүрдү да. Эгерде жанында жүрбөсө, колдобосо, кой мен кеттим мен. Мен атама кеттим. Же башка күйөөгө тием деп чыкты. Же ошентип чыкса, жалдырап жалгыз калат элем да. Анткени жок. Ошонусуна лазым. Рас эле калып каптыр, Таркы ишин аялап. Ошол. Жакшы агай. Анан агай, дагы алдыда кандай сүрөт тартам деп атасыз? Ушун менен чектелеби? Манас темасы бүтөбү? Жок. Бул Манас атанын сериясын бүтүрүшүм керек мен.
Дагы бүт элекпи, жаңы башталдыбы бул окуялар? Ооба, жаңы башталды. Анан тем более азыр мен акыркы күндөр бир образ жаман кыйнап келатат. Кандай образ? Манастан образы ал дагы. Ошол экини ошону тартам деп эметчүмдө кыйналып атам. Манас атанын образын эле? Манастан образы. Эмне үчүн Каныкей апа, Айчүрөк апалардын сүрөтүн? Кудай берсе алды да баары. Мен жаңы баштадым, көчөгө чыкпадым. Алардыкы бар экен да, демек. Эми бар, бирок бул жерден жанагы ушу саган суроо берейин дедим мен, Назира, уруксат берсең. Бериңизчи. Сен негативный эмелерге, жанагы комментарийлерге канча чыдайсың билбейм. Сен тем более төөң кыргызга көрүнүп калган кызсың. Мен мына көчөлө калпагым кичине көрүндү эле, жөн эле негативтерди шашып эметип жатышат да. Калчылдап нервиштирип кетип атам да. Же өзүлөрү тартпайт. Же тарткан кишини нормально койбойт да. Агай, анычы мындай да. Жүрөк минтип согот да, ошондой элестетиңиз. Мындай аты жыты жок, эчтеке болбогон адам, эч ким эмес болгон адамга таш ыргыбайт. Сен бийик көтөрүлгөндө, элдин көзүнө көрүнүп калганда таш ыргыйт. Бул деген элдин жаман сөзү, жанандай немелери, ар кандай сын пикирлери, бул жакшы көрсөткүч, агай. Мен алдыга жылып атам дегендин көрсөткүчү, жашап атыптырмын, импульс жүрүп атыптыр дегендин көрсөткүчү, мен чыгып атыптырмын дегендин көрсөткүчү. Бул жакшы нерсе. Мага канчалык көп таш ыргый баштаганда, ох ата, мен ишим жүрүп аткан окшойт, мен немем кемем жүрүп аткан окшойт, таштар ыргып, иттер үрүп калыптыр, молодецтер дейм да. Жакшы жакка эметип турасың, оодарып. Бул жакшы, агай, бул жакшы көрсөткүч. Мен тынчып калып, негативдиктерим көрүнбөй калганда кыйпчыктай баштайм. Бул эмне тынчып атам деп. Жүрбөй калган деппи? Ишим жүрбөй атам, эмне бала болуп атат дейм да, агай. Сын жок. Сын жок. Ушинтиш керек, агай, ушинтип алдыга жылыш керек. Бул талантыңарды токтотуп койбошуңар керек. Неге ошончо Кыргызстандагы эң мыкты таланттуулар көп, сүрөтчүлөр көп. Эмнеге сиз тандалып калыптырсыз? Ойлонуп көрдүңүзбү? Мен эмнеге тандап алдым дедиңерби? Мен билесиңби, Манас атан деген окуп деле кыйратып көргөн эмесмин. Ошо көрүнүп турат сыртыңарда. Сабатсыздыгым көрүнүп турат просто. Эме Жок, сиздин көргөзмөңүзгө барып, агай, муну эмнеге ушундай тарттыңыз деп, билбейм, ушундай келди дедиңиз го. Анан мен Манас атам деле окуп кыйраткан жокмун. Герцен сүрөттөрүн көрүп, оми деп бала чакта жасап жетчүбүз да. Бирок кыргыздын баласы болгондон кийин Манас ата кел мага ак батаңды бер мага деп кыңкыстар ырдап эле басып жүрчүм. Илеген киши болгондо деле. Ал мындай автомат болуп калган да. Мантра деп коебу, мантра болуп калган да. Карап кой. Илеген киши болгондо автобуста деле кетип баратыр. Манас ата кел мага ак батаңды бер мага деп кыңкыстап калчумун. Анан өзүм уялып кетчүмүн, тегеректе барып. Уккан жок эч ким деп. Может быть, ошондон, билбейм, баягы мантра деп азыр мода го, мантра, карма деген сөз. Сиздин оозуңузга ал сөз жөн эле түшкөн жок да, агай. Жок, кичинекей чактан эле да, баары сен деле ушуну билчүсүң да. Мен билчүмүн, эмнеге мен кайталачу эмесмин, агай? Мен баары эле билет, бирок мындай демек жашооңузда миссияңыз ушул экен да. Автомат түрүндө эле кайталап жүрө берчүмүн да. Ошону, может, ошондон болду дейм, эмнеге дегенде баягы бир сөздү көп кайталай берсең өзүң ишенип каласың го. Аппендис сыяктуу билесиңби? Же жакта бекер алмай берип атыптыр, балдар отурсачы. Балдардын баары чын эле чуркап кетсе, өзү аркасынан чуркап кетип берет чын эле депчи. Так что Манас ата деген биздин кутубуз, биздин башыбызга түшкөн кут. Бул башка элге түшкөн эмес мындай. Эмнеге кабыл ала албай атабыз, агай?
Ому болуп атпайбы, патриотизм жок болуп атат бизде. Эгерде ушу Манас атада эпос Европага же дагы бир жерлерге түшсө, башка жакка биз демгиче сыйындырып коймок. А биз анта албай атабыз. Бизде патриотизм азыраак болуп атат да. Сон, бирок жанданып атат, Манас атанын келип атканы ушул да азыркы заманыбызга. Сиз аркылуу келип атат. Жок, мага окшогондор көп да. Сизге окшогондор көп, бирок сизге келип атпайбы? Сиз аркылуу келип атпайбы, агай? Анан биздин калпакчы. Биздин калпакты ушу калпак кылып сактап калыш үчүн, ушу биздин элечекти элечек кылып сактап калыш үчүн канча деген кан төгүлгөн билесиңби ата-бабабыздын? Билем. Салтыбызды салт бойдон, калпагыбызды калпак, элечегибизди элечек бойдон сактап калыш үчүн эмне деген багатырлар өлгөн. Туура. Ушуну унутпашыбыз керек. Вообще такыр унутпашыбыз керек. Бала төрөлгөндө биринчи очередь башка жакка алып жүрүп койбой, башына калпак кийгизишиң керек. Мына балам сен кыргызсың деп. Канча балаңыз бар, агай? 3, 2 кыз, 1 балам. 2 кыз, 1 балаң. Ошондо уулуңуздун Уулумдун буту баспай калбады. канча жашта? 8. Бирок басуу мүмкүнчүлүгү болот экенби? Надежда бар, үмүт бар. Сон, агай. Балким бизди көргөндөр, балким кечке эле спорт жаатын эле колдой бербей, сүрөт жаатын, маданият жаатын колдойм дегендер агайга жолугуп, бул сүрөт тартып атканда материалдарды балким сатып береттир. Бул деле кийген акчада. Ия. Туура айтамбы? Эң туура айтып атасың. Бул негизи бул картиналар баламдын пенсиясына бүттү. Ушуну айтпайын дедим эле, уялып муну айтып койдум да. Жок, уялбай айтышыңыз керек. Балаңыздын пенсиясына, Манасын сүрөтүн тартып атсыңар, тарыхка из калтырып атсыңар. Мени көргөндөр балким уюн кататтыр. Жөн эле көрүп коюп, жөн эле жата бербей жантыгыңардан. Ушундай искусствого салым кошсоңор, тарыхта бул кыргыздын учугу уланат, кыргыздын маданияты уланат, тарыхы уланат. Капкайдагы эле бир болбогон нерсеге акча саласыңар. Туура айттымбы? Туура, туура. Неме? Мен жана башында айтып кетпедимби? Оокатым тепчиптелген оокатым жоготтум, үйүмдү жоготтум, бүт жоготтум, бурчкап келип такады депчи. Квартирага чыгып анан иштебедим ушуларды. Беркилерди эмне кылып жоготтуңар? Эмнени? Беркилер, үйлөрдү. Үйүм кетеби? Ар деген жерден жок, бизнесим бар болчу мен. Бизнесим токтой. Бизнес кылдыңарбы да? Ооба, картина сатчумду айтпадым, картина сатчумун. Оптом картина сатып анан ошо. Анан үй салгам ошентип жүрүп. Анан баягы бизнесим токтоду. Анан 2 этаж үйүм бар болчу. 2 этаж үйүмдү кандай сатканымды билбей калдым, сатылып жоголуп, кумга суу кандай кетти акчасы. Чеп-чиптелген оокатыбыз бар болчу, анын баары кетти. Азыр жалгыз телевизорум, инвалид балам, анан кызым аялым менен калды да. Дагы жакшы аялыңыз калып калган. Ооба. Чоңолжодан. Анан ошол анан квартирада жүрдүм, квартирада жүрсөм миним айтты, менин үйүм бар. Ошол жака жашабайсың. Анан ошонун үйүнө жашап, азыр ошол жакта ошо Кудай берсе, бирде жигит менен бирде жигит жүрөт дегендей. Кудай берсе үй болот, но Төмүнгө мезгил келет агам. Ушундай моменттер Сиз тарта бериңиз сүрөттү. Баалагандар болот, акыл эси бар, аңдагандар, кайып дүйнө, касиет дүйнөгө ишенгендер, балким кыргыз маданиятын өстүрөм дегендер сөзсүз түрдө болот, агай. Обязательно. Үмүт үзбөй жок. Башында үмүт үзүлүп калган Назира. Альбомду көтөрүп алып, тияка барам, бияка барам. Жок. Манас жөнүндө баягы сөз түрүндөбү деп жаман шагынсынып калган да. Анан бир досум бар, Бетегеев Жалил деген. Өзү акын, художник. Ал айтты, шагыңды сындырба депчи. Жүрсө академияга, Манас академиясына барып көрөлү. Аяка барсак, как раз жөн эле колдон буттан алып, 2 Назира тең ошол жакта экен. Ушул Назира. Жада Назиралар аябай Манас ата дегенде күйгөн айында. Кыргыз дегенде күйөбүз да, агай.
кыргыздын учу улансын деген үчүн, кыргыздын аты өчпөсүн. Ошон үчүн Манасты колдоп атабыз дагы. Манасы менен кыргызда. Манас жок, биз кимбиз? Өзөгүбүз, уңгубуз Манас болот баары. Эч ким эмеспиз Манаста жок. Манас ата бизге гана керек. Биз аркылуу өзбектер же мына казактар же аркалар беркилер болуп эч ким бизде Манас айтпайт да. Манас атаны бизде эметпейт да. Биз өзүбүз көтөрүп чыгышыбыз керек. Өзүбүздүн урааныбыз Манас. Сториске жана сиздин сүрөттөрүңүздөрдү коюп койдум. Инстаграмдан. Көрдүңүзбү? Анан аябай элдер тытып сурашпадыбы? Каякта болуп, көргүбүз келип атат, сонун экен, жаңа денең титирейт экен деп. Аябай көп комплимент алдым агай. Анан баарын Октябрь кинотеатрына жиберип койгом да. Аны алып салган турбайсызбы? Жок, көргөнү көрдүңүз керек. Биринчи күнгө чейин турду да. 6-чы күнгө чейин. Биринчи күндөн 6-чы күнгө чейин турду. 7 күнгө договор түзүлгөн да. Агай, мындан дагы коюп коюңузчу ушундай жалаң, сиздики эле жалаң ушундай Манастын сүрөтү турган. Кайка коем? Эч канча кашайлап издедим, эч ким бербей койду помещение. Каяка коет? Бул немеге жооп берип койгулачы, сураныч. Аябай сонун, денең дүркүрөй турчу, дух ала турчу, бир башкача сүрөттөр. Биздин камерабыз канчалык деңгээлде бул сүрөттөрдү жандуу силерге жеткирип бере алат билбейбиз, бирок жандуу көргөн бул такыр башка экен. Мен ошолдон кийин мындай даамы оозумда, таңдайымда калып калды да. Кайра барып көргүм келет. Бирок иш сапары болуп калып келе албай калдым. Аябай сонун болду да, мындай сонун, жандуу көрүш керек экен агай. Колуңузга береке, көкүрөгүңүзгө, духуңузга, рухуңузга береке. Калемиңиз кургабасын. Мындайдын дагы аябай көп серияларын тартыңыз. Бул акчалуу аңдаган, балким адамдар келип силерге сонун бир түзүп берсе керек шарт. Мен байып кетсем түзүп берем, айтып коеюн. Сен кедей эмес болушуң керек өзүң. Ай, мен өзүм, мен байымым, акчам бар, бирок өзүмө жетиштүү, өзүм үй бүлөмө караштуу. Кудай буйрса. Ошондон бөлүп силерге алып, мынтип моундай кылгандай. Антейин деген жокмун, просто кедеймин деп айтпаш керек да. Байымын, жок, байымын агай. Ошонтой. Бар. Сага жарышпай калат экен да, сен бай. Жок, мен кедеймин деген жок, мен байыганда дейм. Мындан байыганда, мен азыр миллионер болсом, мен миллиардер болушум керек да агай. Азыр сомой эле миллионермин агай. Анан долларбой миллионер болом, анан миллиардер болом го. Ошол учурларда силерге аябай жардам берем ага. Чейин карыбай, арыбай туруп туруңузчу. Сүрөтүңүздү тарт. Ушу ойдонбу? Ушу ойдон. Сонун бар болуңуз, келип бергениңиз үчүн терең рахматымды билдирем. Ойлоруңузду, пикириңиздерди жазыңыз, каналыбызга катталыңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта аман туруңуздар.